Мен атым Анара, мен бул жакта иштегенге 5 жыл болду. 5 жылдан бери ушул жерде иштеп атам. Мен бул Сайман Гүлжан деген эжеден үйрөнгөм, ушул жерде иштейт элем. Канча жашыңызда болчу ошондо? Мен анда 26 ошо. Бул жака келип эле эме үйрөнүп бар. Үйрөнгөм. Ош теле турам, мен ошо кызыгып эле сайып жүрөм да. Кимдерге саябыз, бизда панолорго саяп. Кыйын болду мындай биринчи. Ооба, башында кыйын болду. Азыр эмнени саяп атасыз? Азыр воротник саяп атам. Үй бүлөңүз жөнүндө кичине айтып кетиңиз. Үй бүлөмдө 5 бир тууганмын. Тажикстандан болом өзүм, Мургап районунан. Азыр Ошто турам. Мургаптан баласыздар э? Мургапты кыздар иштеп биздечи. Канча болду келгениңизге Тажикстандан? Тажикстандан келгениме 6 жыл болду. Ошонун 5 жылы бизде иштетасыңбы? 5 жыл келгенден бери ушу бизде иштейт негизичи. Пландарыңыз кандай? Кетпейсизби? Жок. Бул жак жактуу.